Мен бирөөдөн карызга машина алдым эле. Акчаны кайтарып берүү убактысынан өтүп кетти. Эми милицияга арыз берип коюптур. Тергөөчүгө барсам 7 жылга камалып кетесиң деп жатат. Карызым 120 000 сом калган. Ошону 1 айлык мөөнөт бер десем көнбөй жатат. Кантип 1 айлык мөөнөт алсам болот? Камап салбаш үчүн машинаны кайтарып берсемби? Кеңеш бериңизчи. Негизинен туура бул баягы карыз алгандан кийин убагында кайтарып бериш керек. Бул мыйзамдын негизи эле бул жашоонун, мамиленин принциби ошондо. Эгерде сиз кайтарып бербей жаткан болсоңуз, ал эми албетте ал өзүнүн укугунан пайдаланып арыз берди. Бирок сиз айткандай камалып баягы сизди эркиндигиңизден ажырата турган берен эмес. Бул эгерде сиздин жашай турган жериңиз бар боло турган болсо, сиздин өздүгүңүздү аныктай турган документтериңиз, демек паспортуңуз бар боло турган болсо, сизди бул берене менен камабайт. Бирок тилекке каршы сиз кылмыш жоопкерчилигине тартылып каласыз. Сизди баягы себеби сиздики өзгөчө оор же өзгөчө оор кылмышка кирбейт. Бул анча оор эмес кылмыш болот сиздин жасап жаткан жоругуңуз. Андан сырткары сиз бул нерсени атайлап, даярданып жасаган кылмыш эмес. Ошондуктан сиз бул эми сумма өтө көп акча каражат түзбөйт экен, ошондуктан төлөп коюуну сунуш кылам. Ал эми сиздин сурооңузга түз жооп бере турган болсом, сиз камалып кетүү коркунуч жок. Ал эми автоунаанын ээси менен өз ара сүйлөшүү жолу менен четсеңер туура болот. Ошондуктан эгерде бул анча оор эмес кылмыш болгондугуна байланыштуу, эгерде демек арыздануучу кайра сизге баягы экөөңөр жарашып алгандан кийин же болбосо сиз акчаны алгандан кийин баягы тилкат бере турган болсо, тосмо арыз бере турган болсо, демек тынышуу келишимге келе турган болсоңор, тактап айтканда экөөңөр жараша турган болсоңор, бул иш сотко өтпөй эле ошол тергөөчүнүн токтому менен бул иш кыскартылат. Кыскартылып, демек иш өндүрүштөн кыскартылат. Демек сиз кылмыш жоопкерчилигине тартылбайсыз. Сотко барып, соттон сиз кылмышкер деп табылбайсыз. Ошондуктан урматтуу суроо ээси, баягы өзүңүздүн соттолуп калбаш үчүн сөзсүз түрдө эми карызды төлөш керек. Мен жогоруда айттым, ошондуктан сүйлөшүү жолу менен, жарашуу жолу менен чечүүңүздү сунуш кылам. Ал эми ошол өзүңүз айткандай автоунааны кайтарып берсемби деп жатасыз, же акча каражатын, же болбосо автоунааны кайтарып берип, бул ишти кыскартып коюу мүмкүнчүлүгү бар. Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодекси 209 берени алдамчылык, башкача айтканда алдоо же ишенимин кыянаттык менен пайдалануу жолу менен олуттуу эмес өлчөмдөгү башка бирөөнүн мүлкүн ээлеп алуу же мүлккө болгон укукка ээ болуу 200дөн 500 эсептик көрсөткүчтөргө чейин айып салууга жазаланат. Төмөнкүдөй жасалган ошол эле жоосун олуттуу өлчөмдө адамдардын тобу тарабынан алдын ала бүтүн боюнча адамдардын тобу тарабынан 2 айдан 1 жылга чейинки мөөнөткө түзөтүү жумуштарына же 500дөн 1000 эсептик көрсөткүчтөргө чейин айып салууга же 3 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Ушул берененин 1 же 2 бөлүгүндө каралган ири өлчөмдө жасалган жоосундар 1000ден 2000 эсептик көрсөткүчтөргө чейин айып салууга же 3 жылдан 5 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат. Ушул берененин 1 же 2 бөлүгүндө каралган төмөнкүндөй жасалган жоосун өзгөчө ири өлчөмдө уюшулган топ тарабынан кылмыштуу коомдоштуктун курамында кызматтык абалын пайдалануу менен жасалган болсо, мүлкүн конфискациялоо менен 3 жылга чейинки мөөнөткө белгилүү бир кызмат ордун ээлөө же белгилүү бир иш менен алектенүү укугунан ажыратуу менен 5 жылдан 10 жылга чейинки мөөнөткө эркиндигинен ажыратууга жазаланат.